Жабдыктары жылкы сүйүүчүлөрдүн сураныштары боюнча тартып берүүнү туура көрдүк. Бир подписчигибиздин суранычы боюнча ээр атка 8000 сом, баары 8000 сомдон экен. Өзбекстандан келген дейт. Рейстанда чабылган ээрлер экен. Жалпы комплеги менен жабдыктар бар экен. Жүгөн, куюшкан дейт. Бардыгы бар экен комплегинде. 12 000 сом дейт. Атайын кооздук берип жасалган экен. Куюшканы, жүгөнү баары бар экен. Жүгөнү. 12 000 сом дейт. Үзөңгүлөр 1500, 2000 сом дейт. Жүгөндөр бар экен, 1500дөн 4000 сомго чейин. Тандоосуна жараша ар кимдин. Басма айылдар бар экен, 200 сомдон 400 сомго чейин дейт. Жакшы тигилген басма айылдар бар экен. Кайыш басма айылдар бар экен. 800 сомдон 1500 сомго чейин. 3 кабат тигилген дейт. Ушундай экен, достор.